Эзел кыргыз эл болгондо араңдан, дили менен тили кошо жаралган. Чачкын элди бириктирип эне тил, элдин ою тил аркылуу таралган. Алыс калды ал кылымдар жомоктой, ар мезгилдин ысык суугун тоготпой. Элим чыкты нечен кызыл кыргындан, өз атын да, өз тилин да жоготпой. Тил жоголсо, эл тагдыры не болмок? Тилсиз элдин иши кантип оңолмок? Эне тилим — эл аброю, эл жаны. Тил жоголсо, эл да кошо жоголмок. Теңдик доордо толук тийбей теңчилик, сенде бардай албан айып, кемчилик. Жүзүң бүркө, жүзүң киркө, сумсайып жүрдүң тилип, тилим, басынып да кемсинип. Келечекке жая албайт деп канаатты, кээ бир эсер сен жөнүндө талашты. Кантип жапан, кантип жарды болчу эле жараткан тил, эпос алпы Манасты? Тил деп какшап, тил деп күйүп жанган бар, тилдин терең маңызына канган бар. Энесинин өзүн, сөзүн бүт жерип, эне тилин чаңган да бар, таңган бар. Чансын, таансын, мейли, тилим, арданба андай алсыз, андай арсыз жандарга. Кезиң келди, келди күткөн ооматың. Кир чоң үйгө, киргин кенен залдарга.